Айыл өкмет башчы 350 000 сом пара менен кармалды. 350 000 сом пара менен Аламүдүн районуна караштуу Октябрь айыл аймагынын айыл өкмөтү кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык, 30 январда шектүү айыл өкмөт башчы ишкер К.А.дан Кумшагыл Карери боюнча ижара келишимин бузбоо үчүн 400 000 сом талап кылган. Айыл өкмөт башчы акчаны алып жаткан жерине кармалган. Анын баш коргоо чарасы каралып, СИЗО 1-ге киргизилди. УКМК сот аткаруучу конфискацияланган этти сатып жиберген дейт. Бишкектеги 1 май райондук сотунун сот аткаруучусу жок кылууга жиберилген өрдөк этин сатып жибергени белгилүү болду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы аныктагандай, былтыр 23 май күнү 1 май райондук соту аткезчилик менен алынып келген 70 тонна өрдөк этин жок кылуу тууралуу чечим чыгарган. Чечимди жүзөгө ашыруу сот аткаруучу СНА-га жүктөлгөн. Бирок коррупцияга каршы күрөш кызматы ал кызматкер этти жок кылбай эле 150 000 долларга сатып жибергенин аныктаган. Маалыматка ылайык, сот аткаруучу болгону 5 тонна этти жок кылган. Кармалган сот аткаруучу Жазы кодексинин 98 беренеси боюнча айыпталып, УКМКнын тергөө абагына камалды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат, дейт Азаттык кызматы.